Угуп калгандай эле, бул апта бою биз улуттук темасында сүйлөшөбүз. Ушундай улуттук биздин кол өнөрчүлүктү мынакей көчмөндөр оюндарында, Кырчын жайлоосунда, этнофестивалда дагы көптөгөн туристтерге, башка өлкөлөрдөн келген меймандарга кол өнөрчүлүктү таанытып келаткан бизде дагы да конокторубуз бар. Уулкан Мамбетахунова, кол өнөрчү эжекебиз. Жана ошондой эле кол өнөрчүлөр тобунун музыканты Жайлообек Токсумаков агабыз конокто. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Ажайып Кандай келатасыздар? татынакайсыздар. Сулуулук күнүңүздөр менен, бүгүн майрам экен. Рахмат. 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 Биз да ушул майрамдык маанай менен кайрылып, сиздерге кубанычыбызды элибиз менен бөлүшүп кетели деп кайрылдык. Биз Кырчын жайлоосуна ушу Токтогул районунан Үч-Терек айыл өкмөтүнүн кол алдында уюшулган Самсар кооперативинин кол өнөрчүсүнүн жетекчиси болом. Биз ал Бүгүн жерге жалаң өз жетекчилер келип атат негизи. Биз ал жерге өз күчүбүз менен боз үй алып барып тиктик. Семетечи Сейден энени даңазалап, семете айткан эки жаш балабыз бар эле, аларды алып бардык. Музыкантыбыз менен концерттик программабыз да бар болчу, алар менен бардык. Аябай дегенде жакшы, көңүлдүү өттү. Анан Кырчындын абасынан ала келдиңиздерби? Абасынан ала келдик, аябай салкын, сонун экен абасы, жайлоо. Анан ошол, анан биз кандай десем эми, ал жерден айта кетсек, аябай жакшы өттү. Ушуну уюштургандарга рахмат да. Ошо биздин кыргыз элин таанытып, алдыда эле айтып өткөндөй, биздин Кыргызстан дегенди билбегендер бар экен. Ошолор менен тааныштык. Жанагы американецтин посольствосу менен жакын турдук, кошуна болуп боз үйүбүз. Алардын сахнасында өзү көркөм чыгармачылыгыбыздын концертин бердик. Алар да аябай дегенде сүйүнүшүп, визиткаларын берип, бизге мүчө болгула деп кетишти. Ошо себетей эме манасчы балдарыбыздын да ошолорун айттырдык. Анан ошол өзүбүз да кичине бир ушул Шаңга бөлөнүп, шаңга бөлөнүп өзүңүздөр. Келатабыз. Анан дагы бир ошо силердин студияны бир шаңга бөлөп, ырдап берип кетели деп бир. Келиңиздер, ооба, негизи токтогулдуктар ырчы келет, ырдабаса Мен да болбойт да. кичине сүйлөп коеюн, а? Ооба. Кошумча. Сиз Эми биздин кол өнөрчүлөр тобунун айырмачылыгы, биз боз үйдүн астында хорлорубуз бар эле, аны ырдап отурдук. Анан Тушоо кестик, тушоо кесүү майрамын өткөздүк. Анан жана «Келгиле Самсары базарына» деп баягы реклама кылдык да, «Келгиле Токтогул базарына» деп туруп. Ошол жагыбыз жакшы болуп атты да. Биз ошону реклама ырыбызды ырдаган сайын элдер бүттүгү келип неме кылып атышты да, баардыгы Тамак аштар караш. коюлду. Тамак аштар коюлду, тамак аштар, ооба. Баягы ушундай Улуттук тамак аштар. Улуттук тамак аштар коюлуп, боз үйлөр тигилген жерге эле барып киргибиз келе берет да. Музыка турган жерге киргиси келе берет. Анан дагы бир айта турган сөз, биздин кол өнөрчүлөр тобу ушул республика боюнча биринчи эле уюштурулуп атат деп ойлойм да ушучу. Биздин Анан бирок райондо жаңыдан жаңы башталып. башка чоң чоң Ала Тоо айымдары менен тең тайлашып ырдап чыгып атышты да. Негизи Ошонусуна сүйүндүм. токтогулдуктар ырга жакын эл келет да, баягы талантты барктаган эл деп коет го. Анан кийин башка кооперативде унчукпай эле иштей беришет экен, а сиздерде музыкантыңыздар дагы бар экен. Азаматсыздар. Ырдап дагы турат турбайсыздарбы? Келиңиздер анда, баягы темирди ысыгында чаптап коюп, Ошол эми сиздерден бул бир ыр деле музыкалык чыгарма сураналы. Өзүбүздүн айылдан, ушу обонун сөзү Керес Сакеевдики. Ушул агайыбызды дагы кичине даңазалап коелу. Баардыгы өзүңүздөрдөн. Өзүбүздөн. Келиңиздер. Өткөнгө күбө күндөлүк, кубанар мага күн келип, бек кыса кармап колумдан, куттуктап айттың гүл берип, бек кыса кармап колумдан, куттуктап айттың гүл берип. Жалт карап гүлгө бир эсе, жапжакын кармап жүрөккө, гүлүңдөй карап мен сени да гүл менен тарткам сүрөткө, гүлүңдөй карап мен сени да гүл менен тарткам сүрөткө. Кылчайсак азыр ал кезге, гүл сунган күндөр бар эсте, казала карап мен андаңай гүл менен тарткам кареке, казала карап мен анда да гүл менен тарткам кареке. Ал учур чыгып бүт ойдон, эскирди сүрөт бүт бойдон, карегин тарткан сүрөттү. Сактап мен койгон. Карегим тарткан сүрөттү мен жүрөккө сактап мен койгон. Карегим тарткан сүрөттү жүрөккө сактап мен койгон. Азаматсыздар сиздер, азаматсыздар! Ушундай бизди кубанычка бөлөп кеттиңиздер, азаматсыздар. Баягы чыныгы, баягы жашоонун таттуулугун сезип атып, сезип, баардыгына дагы үлгү болуп, мен ойлойм, мындан улам дагы башка облустарда ушундай эле айыл жергесинде сиздей сыяктуу ушундай жакшынакай топтор уюшулуп, баары жакшы болот деген ишеничтебиз. Сиздер азаматсыздар! Эми дагы эле Сиздерге да. кошумчалап коеюн дедим. Кошумчалаңыз. Эми ушу эжелерим менен, ушу бараны менен дагы бир эки жерге концерт берсекпи деп атабыз. Ушу 20сына чейин. Бериңиздер. Ошо биздин дагы жакшы ойлор бар да, кудай кааласа. Колдойсуз, кудай кааласа. Барабыз. Болду, чакырабыз, кудай кааласа. Рахмат, келип ушундай студиябызды шаңга бөлөп бердиңиздер. Ошо жакшы жаңылыгыңыздар менен келипсиздер. Сиздерди дагы куттуктайбыз. Бул жакшы жышаан баардыгыбызга кут болсун, кыргыз эли үчүн. Сиздер дагы ошо өзүңүздөрдүн салымыңыздарды кошуп жүрө бериңиздер. Келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге, талантыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат, силерге да чоң рахмат. Биздин дагы айтарыбыз, сиздерге ден соолук каалайбыз биринчиден, ишиңиздерге ийгилик. Ушундай таланттуу адамдарды, өнөрлүү адамдарды эл алдына алып чыга бериңиздер. Ар дайым аракет кылабыз. Рахмат. Рахмат, келип туруңуздар.